Салам алейкум, кутмандуу кечиңиздер менен, туугандар, биздин «Кыргыз базар» Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Бишкек шаарындабыз. Кечки саат 8ге жакындашып калды, 11-март. Түштө дагы тарттык эле обмен валюталарды, азыр дагы ошол тууралуу болмокчу видеобуз. Акырына чейин көрүңүздөр. Анан мунун басып койгула, туугандар. Туугандар, доллар ошомойдон эле экен. Жана түштө 104, 105, 106 болчу, эми 1 доллар түшүптүр. Рубль дагы түшүп кетиптир, туугандар, 87ге түшүп калыптыр. Жана 90 болчу, 90, 91, 3-4 тыйын түшүп кетиптир да. Мына бул жерде 87 экен, туугандар, рубль. Кийинкисинде дагы 87 экен. Мына бул жерде дагы доллар 104, евро 110, рубль 87. Мына кийинкиси доллар 105, евро 116, рубль 89 экен, туугандар. Мына, туугандар, рубль түшкүгө караганда түшүптүр. Мына бул жакты да көрөлү. Бул жакта 87 экен, доллар 104. Бизге катталыңыздар, лайктан басып койгула, туугандар. Мына, салам алейкум.